Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүн Ноокат районуна караштуу Кара Таш айыл аймагында жайгашкан, туугандар, эски атын айтып кетейин, Калилин көчөсүндөбүз. Калилин көчөсүндөгү жаш саяпкерлердин бири Кайраттан бүгүнкү чыгарылышта ушул чоң ат чыкмакчы. Чоң аттын мүнөзүн, баасын сиздерге толук айтабыз. Ат кандай ат экен, сиздер менен чогуу көрөбүз. Анда чыгарылышты сиздер акырына чейин көрүп туруңуздар. Анда биз баштадык, кеттик. Кайрат, ассалому алейкум, кел, көрүшүп коелу. Ден соолук иштери жакшы, укам? Жакшы, рахмат, айтыңыз. Тынчсыңбы? Бүгүнкү чыгарылышта бир өтө чоң ат тууралуу маалымат берет экенбиз, а? Кара кашка, мынакей, достор. Бул аттын эми жашынан баштайлы. Жашы 7 жашар, жазга экен. Жазга 7 жашар. Мынакей, достор, бул аттын эми өнөрлөрүн кандай кылабыз эми? Эмнелери бар эле бунун, а? Айгыры бар. Айгыры бар, айгыры бар. Чоң жыйындарга чабылган эмес? Чабылган эмес. Биз чабып көрбөдүк. Жазда алдык. Үйүргө койдук. Үйүрдөн тутуп алып, ошо бойдон жатты экен. Үйүрү кандай экен негизи? Үйүрү өтө зор экен. Аттан чоң чоң бээлери коюп, мындай бир жакшы жакшы бир кулундар ала турган экен ат экен, а? 26та бээге койдук. 26 бээни кайтардыбы баарын? Кайтарды, адырда кайтарды. Мындай бир кулундар теппейби экен негизи? Кулун вообще зыяны жок. Эркек тайларды, то есть, а? Эми бул атка кандай, эми чоң жыйындарга киргизиш үчүн тарбиядан бериш керек, а, Кайрат? Тарбия кылыш керек, атты суутуш керек. Суутуш керек. Бул үйүрдөн келгенден бери, бирок келгенине да канча болуп калды? 3 ай болуп калды. 2-3 айда жакшы толуптур, а? Жакшы багыпсың. Мынекей, достор, аттын суутун келтириш керек экен. Чоң жыйындарга чабылбаптыр. Бунун эми бир палбаны келиш керек экен да, Кайрат, а? Өзүнө жараша бир аттын. Тарбия кылса, кирет экен. Тарбия кылса, кирет. Биринчиге жарайбы? Жарайт, жарайт. Жарайт, кудай кааласа. Мынекей, көкүрөктү караңыздар, омуроолорду караңыздар. Мынекей, көкүрөк өзүнчө бир бөлүнүп турат ортосунан. Буту колу? Колу таза экен. Буту колу таза. Кайрат, такага турушу кандай экен негизи? Такага турушу өтө зор. Өтө жакшыбы? Өтө жакшы экен. Жаныбар, мынекей, чоң ат издегендер үчүн. Мындай үстүгө бастырчы чатка аяктарын. Азыр мунун баасын билебиз. Бою дагы 1,70тин тегерегинде чыкса керек. Кайраттан боюн сурайлы анда. Азыр ат өтө канда экен. Ат суутун берип, а, кичине суутка келтирип. Ооба. 3 айдан бери жатат да, кыймылдабай. 3 айдан бери жатат жаныбар, мынекей. Кайрат, эми аттын бою канча чыгат? Аттын бою, ака, 1,70 чыгат. 1,70, таза? Таза, плюс. Плюс дагы жогору чыгышы да мүмкүн. Тартып берсин, плюс ушу 1,70ке уверенный. 1,70ке жооп бересиң да, а? Мынакей, достор, бунун кайманаты кандай эми? Кайманаты эмне дейбиз? Кайманатым кара кашкада экен. Кара кашка, кара кашка. Мынакей, достор, атты көрүңүздөр, баалаңыздар кандай ат экен негизи. Сабилатына жараша, бир чоңдугуна жараша баасы дагы ошого жараша болсо керек. Бирок баасын дагы сиздер менен чогуу угабыз. Породасы? Породасын билбейм, ушу Россиядан келген. Россиядан келген, а? Россиядан. Россиядан келген. Кайрат, эми эл дагы күтүп калды окшойт. Токтотор жерин айт эми бир, сата турган жериң. 5000 долларды отабыз эми. 5000 доллар, 5000 доллар. Мынакей, достор. Ошого карап билен баа беребиз эми. Атты келип көрүп, ошого карап бааны бересиздер. Чоң жыйындарга чаба турган ат, тарбиядан берип. Ат кандай ат экен, сиздер менен чогуу көрүп өттүк. Ой пикирди комментарий калтырыңыздар. Кайрат, анда соодаңа береке. Бүгүнкү чыгарылышты ушу менен соңуна чыгарабыз. Кийинки чыгарылыштарга чейин көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.